Цивилизация орбитасындағы теңдік. Амазонка имиш пе же чындык пы? Кызгылмай спорттогу романтика. Мир вашему дому. Сиздин үйүңүзгө тынчтык каалайм. Улуу талаа цивилизациясынын маданиятынын баалуулуктары баарын таң калдырып келет. Алар жаратылыш, жаныбарлар жана адамдар бири-бири менен тыгыз байланышта. Аталган цивилизациянын орбитасында көчмөндөрдүн жашоосунда баардыгы бирдей тең укукта. Керек болсо аял менен эркектин ортосундагы сүйүү мамилеси, эрктүүлүктү, күчтүүлүктү эле эмес, бири-биринин арасында таймашууну да талап кылат. Бул Кыз Куумай биздин этноспорт программасынан көрүңүздөр. КСКУ в программе «Этноспорт». Көчмөндөрдүн сулуулары кандай болгон? Улуу талаанын амазонкалары чындыкпы же элдер үчүн ачылбаган купая сырбы? Казактар 40 үйдөн тыюу отурган асыл тектүү кызын ар дайым кадыр тутуп баалаган. Төрдүн орун берген, себеби кыз өрүш, конок сыяктуу уяттуу элинин чырайы, тукумлуучу, тиричиликтин тиреги, убакыт менен кеңешип баарын эргеп, мүнөзү бар табигатты багындыра билген көчмөн элинин салтынын уюткусу болушу менен катар, очок башкарып, от тутантып, акылман эр жүрөк мүнөзү менен атты чапкандары да бар. Мунун баары эси жоктун эмес, тектүүлүктүн белгиси. Улуу талааны мекендеген түрк тилдүү элдердин дүйнө таанымында аялдар эр азаматтар менен тең укуктуу болгондугу бирден бир көрүнүш. Көкө теңир менен бирге аталып, пир туткан Умай эне урпак улаганы, береке молчулуктун жашааны болгон. Негизинен аял адам кара кылды как жарган калыстардын үлгүсүн алганы менен да баркталган. Если мужчина переступил, значит, он не мужчина. Көчмөн элдер анын ичинде казактар ар ким керт башына жоопту экендиктерин билдирип, даанышмандыкты өздөрүнө ыйгарган. Сөзү адал болушу үчүн ала жипти аттабаймын деп киси айткан. Коомдун тынч жашоосу, элдин ийгилиги үчүн жөнөтүлгөн байкелерибиздин катаачылыктарын жаап жашырып, алардын урпактарын улантып жүргөн бул сыйлуу апалар, ак жоолукчан энелер, адилеттүүлүктү орнотуу үчүн ала жипти аттаган учурлар да болгон. Алар мындай кадамга ар бир келген жоонун ыңгайсыз чечиминен улам аргасыз барышкан. Казак дүйнө таанымында ала жипти аттаган адамдардын буту тартылат деген ырым бар. Сыйлуу аял жоолушкон эки адамды жараштыруу үчүн ак кара буралган аркандын кош учтарын карматып ортосунан кесип таштайт. Бул эмненин белгиси? Бул деген жоолордун чек арасы кесилди, эмисилер доссуңар дегенди билдирет. Ушундан улам алар бири бирине кек сактабайт. Кыз Куумай казак элинин илгертеден бери келе жаткан улуттук оюндарынын бири. Аталган оюн жигит менен анын кудалашкан кызынын ортосунда, башкача айтканда эки жашты тааныштыруу максатында өткөрүлөт. Эгер эр жигит жеңилип калса, анда кыз бала менен никелешүү укугунан ажырайт. Бул өз кезегинде өзүңдүн уруусунун алсыз жигити менен алсыз аттын жоктугун да көрсөтүп турган. Эгер жарышта кыз жеңилсе, келишим боюнча эч кандай калың малсыз турмушка чыгат. Эң башкысы кызды кууп жеткен эр азамат белин мен кучактап бетинен сүйүүгө уруксаат. Мурунтан бери келе жаткан бул тартип азыр өзгөргөн деле жок. Азыр жубай издөө үчүн эмес, бир гана элдердин бүйүрүн кызытуу үчүн оюн уюштурулуп келет. Эмне үчүн Кыз Куумай оюну каскадерлук өнөрдө кандайдыр бир көрүнүш таап келет? Бул илгертеден бери келе жаткан элибиздин каадасы. Атка минген кыз белгиленген жерге чейин атты чаап өтүүгө тийиш. Ал эми жигит аны кууп жетип, бетинен сүйүшү керек. Максатына жете албаса, тескерисинче кыз жигитти кубалап камчы менен бир урат. На ходу, да, вот, то есть, и она потом должна тебя за это... Жигиттер жинденишпейби? Жок, жок, андай дебеңиз. Тескерисинче ал маалда баланын ою бир гана кызда болот эмеспи? Кыз белгиленген маарага жетпегенде жигит атын чаптырып, камчы жебегенге тырышат. Ким эле камчы жегиси келсин? Убагында казак кыздар атка мингенден кийин чаап бара жатып, кылыч менен чабыша да алган. У нас девушки даже сражаются на мечах. Казактын Кыз Куумай оюнунун негизи сак доорунда башталган деген пикир бар. Жигит кыздын жүрөгүн ээлеп алуу үчүн күчтүүлүгүн, акылдуулугун далилдеш керек болгон. Ошондуктан Борбор Азия аймагында ушундай боз бала менен кыз бала арасында салттарынын дагы бири кыз бөрү. Айрым жерлерде аталган оюн кеңири таралган.
эмнеге кызды бөрүүгө тең экен? Казактар ар дайым алашым ураным, көк бөрү байрагым, эр түрктүн урпагымын дешчү. Түрк каганаты бөрүлү байрак көтөргөн. Карышкырдын атасы көк бөрүнү сүрөттү. Боордош түрк тилдүү элдердин баатырдык менен күчтүүлүгүнүн белгиси, жоолорго каршы турган жышаан катары баяндаган. Андыктан бул өзү назик болгону менен эркек мүнөз кыздарга берген баа болсо керек. Догони меня, джигит. Кууп жет мени, жигитим. Эгер болсо үмүтүң, атыңды аяп келесиң, чын сүйсөң мага жетесиң. Бул таанымал казак акыны Олжас Сулейменовдун «Кыз куумай ырынан үзүндү». Кыздын сөздөрүндө оюндун жүрүшүнүн ажырагыс бөлүгүнө айланган жылкыга деген мактоону угууга болот. Догнать возлюбленную. Жылкы талаа маданиятынын жаркын үлгүсү, элибиздин бардык жерлеринде табылган сак, күн мезгилинен калган эстеликтерде жапайы жылкыны колго үйрөткөндүгүн, ага болгон жакшы мамилесин, жаныбарды кастарлагандыгын жана алар адамдын ажырагыс бөлүгү экендигин таамай көрсөтөт. Так как мы видим, каждый раз, когда мы сталкиваемся с новым открытиями археологических раскопок, как они относились к своим лучшему другу, так коню, как они украшали, какие были мастера великолепные. Археологиялык казуу иштерин алкагында адамдын шерги болгон касиеттүү жаныбарга болгон мамилени айкын көрүүгө болот. Ат жабдыктарды, ээр токумдарды жасоо бир гана эл ичинен чыккан терминдерден түрдүү буюмдарды жасаган чеберлердин колунан гана келет. Примеров, что ишкердик өнүргө карай, чеберлер жыгачтан ээр чаап, булгарыдан, кийизден ээр токумду тигип, колодон үзөңгү коюп. И такой большой любовью сделано. То есть его отношение к своему другу, коню, транспорту и так далее. Вот если мы видим здесь. Темирге күмүш алтын жалатып жана сөөк менен кооздоп, асыл таштарды орнотуп, ээр токумду көрктүү жасашкан. Бул арада ушундай көрүнүшкө күбө болдук. Маселен, бул үзөңгү алтындан куюлуп, күмүштөн согулган. Здесь техника исполнения, это литье, это гравировка. Кийинки маселелер боюнча илгерки көчмөндөр аттар таскактап калбашы үчүн туягына така кагышкан. Ошону кастарлап ага өзгөчө көңүл бөлгөн. Мисалы, борбордо Казакстан менен Каратоо, Маңгыстоо тоолорунда чегерилген сүрөттөр тулпар таш деп аталган. Кыпчактар менен Оғуздарда камбар атага табынуу иш чарасы дайыма болуп турган, дейт аалымдар. Все, что связано с культом лошади, коня, это, естественно, наша неотъемлемая традиция, неотъемлемая наша. Талаада жылкыга катыштуу өзгөчө философиялык жана маданий маанилер калыптышкан. Күндөлүк турмушта ар кандай жоруктар менен ат жалында ойногон. Куралды таамай кармаган, талаа айбатынан сезгенген кошуна калктар өздөрүн жылкы менен жаралган кентаврлар деп эсептешкен. Алар тууралуу ар кандай аңыздарды тараткан. Казактар адамдын жан шериги болгон жылкыларга башкача көз карашта караган. Дал ушул көчмөндөр сыяктуу чабандестик өнөрдүн кыр сырын билген эл жок чыгар. Улуттук оюндарда баатырдык, мыктылык менен катар ат үстүндө жүрүү маданияты сыналган. Но и прекрасным умением верховой езды, всадничества. Кызыгы бүтбөгөн кыз куумай баардык казактардын белебесин козгогон оюн. Себеби анда жигитинин эптүүлүгү менен бүлүгүнүн бүлүктүгү сынга түшөт. Кыз баладагы жарышка намысты алдырбаганга тырышып оюн талаасына чыгат. Негизинен кызды кууп жетүү оңой иш эмес. Андыктан бул оюнда аброй менен ар намыс сынга коюлган. Казахи, кочевники любили, чтобы девушка физически крепкой была, разносторонняя. Живут на отшибе, где эти в качестве. Көчмөн казак турмуш тиричилигинде тың келген кулуктусунун мыкты болушуна абдан көңүл бөлөт. Себеби айылында эмес, ар кайсы жерге көчүп конуу иштерине ылайыктуу. Үйүр-үйүр малды тозуп, аны менен катар жылкыларды ириетке келтирип, атка мине билген, жебени кармай билген, жоо келсе кошо чыккан жалындуу кыздар көптөрдүн каалоосу болчу. Бороться уметь могли. Это жизнь заставляла. А такую, каждый хотел такую невестку дома иметь. Үйдүн очогу болгон казактын ардактуу апалары менен сөздөрүнөн кайтпаган кыздары далай калемгерлердин том-том эмгектеринде жазылган. Акылына көркү төп келишкен, акылдуу, ыймандуу кыз келиндер элге кыйынчылык келгенде колдоо көрсөтүп, атка минип, кас душмандарга каршы аттанып, элдин бийпилдигине даңгыр жол салган. Вот это камча.
древнейшее изобретение. Камчы бул эр азаматтардын илгертен келе жаткан заты. Ар бир казак колунан камчысын таштаган эмес. Аны колдонуу кеңири тараган. Ал коргонуу үчүн гана колдонулбастан, адамдын тили жетпеген жерге ой пикирин жеткизген өзгөчө касиеттери бар деп кастарланган. Камчы адам атадан балага өткөрүлүп келген мурас катары саналып келген. Как символ преемственности поколений. Чындыгында көчмөндөрдүн бул баалуу, каарлуу эркектеринин алмаштыргыс куралына айланган. Ал боз үйдүн эркектерге тиешелүү тарабына жайгаштырылган жабдык катары саналат. Ал эми кыз куумай оюнунда ал курал өзүнө каршы чыгат. Ал эми кыз жеткирбей коюп, маарага биринчи келсе, анда кайра кайтканча камчы менен жигитти чапкылап, сабаганга аргасы бар. Эптүүлүгүн далилдей албаган боз уланды кыз камчы менен бар болгон күчүн салып чапканга аракет кылат. Улут алай эли бул буюмду жакшы колдонот. Аттын териси сиңген камчы ар кандай зулум күчтөрдү кубалап, адамды коргойт деген ишеним бар. Жада калса камчы менен эмчилер дуа окуп, дартка даба катары колдонушкан. Ал эми жекеме-жеке чыкканда камчы колго каруу иретинде колдонулган. Камчы уюмдук кеңеште добуш берүү куралы катары колдонулган. Ал көтөрүлсө сөз алат. Ары бери булгаланса келишпегенди, ал эми ортого ташталса анда каршылыкты билдирген. Камчынын салы көөнөсү эдиктин шыйрагынан кийиктин мүйүзүнөн жасалып, темир же жезден уролуп, кайыш менен капталат. Казактар камчынын салын өрүм-өрүм кылып, ичке кырк кылып өрөт. Кайсы бир окумуштуулардын пикиринде кызыл май оюну талаа имиштерине айланган амазонкалардан калган мурас. Эркек мүнөздүү баатыр кыздар өздөрүнө өмүрлүк жолдошун тандоодо бир катар сынак өткөргөн. Сынактын бири байге чабуу. Жигит ашып кетсе кыз турмушка чыккан дешет. Заман талабына ылайык бүгүнкү куда түшүү талабы таптакыр башкача. Тагыраагы салттын маани маңызы кичине өзгөрүлгөнү менен оюндун эрежелери баягы калыбында сакталган. Например, были времена, в то время, когда амазонки были, дикие верблюды бродили. Дикие верблюды в казахстанской степях. Илгерки заманда улуу талааны жоокер амазонкалар мекендеген имиш. Ал кезде жапайы төөлөр абдан көп болгондугун изилдөөчүлөр айтышууда. Жапайы төөлөр тукуму Казакстан аймагында 18-чи кылымда толугу менен жок болуп кеткен. Кытай менен Монголия таласында азыр деле жапайы төөлөр кездешет. Илгерки заманда жаз мезгилинде талааларда жолоочуларга кол салууга чейин барган. Ал учурда жоокерлер менен көчмөн элдер жапа чеккен. Мырзалар элдерди жоолордон кол салуусунан коргогону аттанышканда, үйдөгү аялдар балдары менен жапайы төөлөр менен алышышкан. И тогда женщины и с верблюдом, диким верблюдом справлялись. Улуу талаанын амазонкалары имишпи? Чын эле кездешкен ачылбаган купуябы? Сырдуу табышмак ааламында жоокер кыздардын тагдыры тарых койнунда жатат. Маселен, улуу ойчул Геродот алардын түп тамыры сактардан келген деп жоромолдогон. Айрым жазма булактарында көркүнө көз толбогон жалындаган кыздан куралган жоокер тайпа тууралуу маалыматтар кездешип келет. 40 кыз Карагалпак доорунда амазонкалар аскерин башкарган Гүлайымхан айым тууралуу баяндалат. Улуу талаа эли баатыр кыздары менен мактана алат. Казакстан аймагында табылган сак коргондорунда жүргүзүлгөн казуу иштеринде тарыхта жоокер аялдардын болгондору аныкталды. Археологтордун изилдөөлөрүндө баатырлардын бир нече буюмдары жана курал жарагы менен бирге жерге берилген аялдардын сүйөктөрү жер бетине чыгарылган. Жена Аблай Султана была Абылхайыра. Маселен, Абылай Султандын жары Абылхайырдын карындашы аттуу аскердин катарындагы жоокер болгон. Өткүр аял тыл менен аскер жабдыгын күзөткөн. Ал кезде эркек мүнөздүү кыздар эр жигиттер менен катар жоого чыгып тарыхта калган. Жекпек Баатырдын үчүнчү аялынан туулган балдары Малай Сабырмактын эгизи Гаухар 23 жашында согуш майданында эрдик менен көз жумган. Малай Сары двойняшка. Ал кайсы жылы болгон? Болжол менен 1728 жылдагы согуш талаасында каза болгон. Бул менимче 1728 жыл болушу керек. Кармашып жатып көз жумган. Ошондо аялдар жигиттер менен жоого чыкканбы? Ооба, ал 18-чи кылымдын ортосундагы баатыр кыз. Ошол кезде аялдар менен эркектер тең укуктуу болчу. Албетте, ал кездеги теңдиктин азыркыдан айырмасы бар.
Улут Алаанын батыр сулуулары канчалаган чыгармаларга аркы болгон. Маселен, Томирис Ханшанын эрдиги казак кино жаратуучулардын тарыхый фильмин тартууга ашыктандырган. Илмий изилдөөчүлөр көчмөндөрдүн тарыхында Жоокер аялдын чын эле болгондугун далилдеп жатышат. Алар мырзалар менен катар жоортуулга аттанып, согуштарда эрдик көрсөткөн, аскердик топторго кол башчылык кылып жеңишке жетелеген. Андыктан убагындагы казак жаштарынын бири-бирине болгон сүйүү сезимдерин ат үстүндө ар кандай оюндар менен жеткизгендигине таң калуунун кажети жок. Мен кызгуумай ойноп, жаштар менен сейилдөө убагынан өтүп кеттим. Биздин убакта жубай тандоо саамалыгы башкача болчу. Андыктан мен жаштардын оюн зоогун сырттан карап абай салам. Алып баруучу Арман жакшы чечим чыгарды. Анткени кыз болмай оюну жеткинчек боз балдардын жана кыздардын эрмеги. Айтмакчы, казыналуу казак элинин маданиятында ат үстүндө жашташ балдардын оюну да бар экен. Бул жерге жигердүү жигиттер менен буралган кыздар бири-бирине жагуу үчүн ар кандай аракеттерди көрүшөт. Бүгүнкү күндө көчмөндөрдүн урпактары улуулардан калган улуттук каада салттарын кайрадан жаңыртууга болгон аракеттерин көрүшүүдө. Начиная с 60-х годов уже в Венгрии полностью восстановился вот традиционное танцевальное искусство. Өткөн кылымдын ортосунан баштап Венгрияда көчмөн калктарынын салттуу бий өнөрүн кайрадан жаңыртышты. Карпатского бассейна, то есть всех венгров. Быйыл Карпат элдеринде 37-чү бий фестивалы өтөт. Венгерлер илгерки мажарлардын урбактары. Андыктан салт сана, үрп адаттарын таанытууну колго алып жатышат. Айрыкча жоокерде көнүргө дыкат көңүл бөлүшүүдө. Среди создателей Голливудда венгерлер көп. Анда жарык көргөн аскердик кинолорго венгер каскадерлору атайын чакырылат. И боевых сценах, особенно традиционных и кочевнических, венгерские каскадеры играют преобладающую роль. Өткөн кылымдын ортосунда кино жаратуучулар оюндун кадыр баркын жакшы түшүнгөн. 1955 жылдын колжо айынын 27-сінде көгүлтүр экранга «Кыз менен жигит» аттуу ак кара түстү фильми жана алгачкы музыкалык комедиясы чыккан. Кинодо жылкылар Айдар менен сулуу кыз Галиянын ортосундагы махабат окуясы баяндалат. Көпчүлүктүн сүймөнчүлүгүнө бөлөнгөн кинодо казактын кыз гоомай оюнунун көрүнүштөрү бар. Сырттан карап турган адамга жөнөкөй көрүнгөнү менен улуттук романтикалык маанини таңуулаган бул оюн бир катар кыл калам чеберлердин чыгармаларын ойготкон. Мисалы сүрөтчү Кожиковтор, Канафия Тилжанов, Юрий Иноземцевтер сыяктуу чеберлердин эмгектеринен көрүүгө болот. Шумкардын канаты, тулпарлардын туягы жетпеген кең талаага акын Кажыгалиевдин чыгармачылык дүйнөсү аркылуу жетүүгө кантип болбосун. Бүгүнкү күндө Казакстан менен борбордук Азияда кызгуумай оюнун кайрадан улантуу иштери жүрүп келет. Эрежеге ылайык узундугу 300 метрлик жарыш аянтында улуттук кийимдерди кийген ат үстүндөгү балдар менен кыздар чакырылат. Жигит 10 метр артка туруп жарышка катышат. Маарага чейин кызды кууп жетсе, сулуунун сол жак ийинен жоолукту сууруп алууга тырышат. Кийинки жолдо кыз жигиттин артынан түшүп, камчылап кууп жеткендигин көрсөтөт. Кыз жигитти жарышка кантип чакырат, кол булгайбы, деги эле эмне кылат? Көзү менен күлмүңдөп жаңсаган чыгар. Спорттук оюн болгондуктан баары алдын ала келишип, анан оюнга чыгат. Мы играем, работаем шоу. Это подготовленное все идет. Алгач оюн башталар алдында баары тизилип чыгат, бири-бирине берилип, атайын токтоп калуу деген жок. Жете албасаң жетүүгө аракет кылышың керек. Ал эми көрөрмандар кол чабышып, кыйкырык сүрөөн менен чап-чап-чап деп кыйкырып оюндун шаанисин чыгарат. Эң кызыктуу жери жигитти камчы менен сабаганында. Чтобы его камчой догнать и полупить. Сен жигитти кууп жетип, камчы менен сабаган кезде кандай сезимде болосуң?
Мага жетип бетимен сүй албаса, анда саваш керек. Получи за то, что ты меня не догнал и не поцеловал. Бүгүнкү күндө кыз кумай оюну менен жолкер сулуулардын тарыхы циркте көрсөтүлүп келет. Эң башкысы миңдеген жылдарды артка таштаган аталган оюндун түпкү маани маңызы менен эрежеси баягы калыбында сакталган. Чынын айтсам, мен кыз кумай оюну кош ашыктардын арасындагы махабат оюну же кыз менен баланын мүмкүнчүлүгүн сынаган жарышпы? Мен муну ажырата алган жокмун. Балким жогоруда мен айткан эки оюн тең оюндун жыйынтыгыдыр. Деген менен бул жуптар абдан көрүктүү жана таасирдүү оюн көрсөтө алышты. Это красиво и так романтично. Чух.